24 may күнү Жогорку Кеңештин депутаты Алмамешик Маматовго козголгон кылмыш иши боюнча сот отуруму болот. Коомчулукта бул иш тууралуу ар түрдүү пикирлер айтылууда. Алмамешик Маматов эсеп палатасынын аудитору болуп иштеп турганда, Барат Люкс деген компания аркылуу жубайынын Мерседес үлгүсүндөгү унаасын сатып, мамлекетке 3,5 миң доллар зыян келтирди деп айыпталууда. Ошол эле учурда Дастан заводуна тийиштүү жерди Албек Ибраимов Укуев деген жаранга сатып, кайра жубайына 27 миллионго сатып алып берип, кайра Алмазбек Атамбаевка 33 миллионго сатат. Айрым эксперттердин айтымында Президент Хан Сарай салдырып жаткан жердин баасы алдаганча кымбат экен. Мындай пикирин депутат Наталья Никитенко Заноза маалымат сайтына билдирип, эки кызмат адамынын ызычу иштери логикалык жактан окшош экендигин билдирген. Президент Алмазбек Атамбаевдин жакын кишиси Албек Ибраимов Дастан ачык акционердик коомунун башкы директору болуп турганда коомдун жер тилкесин жакшы баада жакын досу Укуевге саткан. Ибраимов башка кызматка которулган соң ал жер тилкесин өз аялына кайтарып алат. Кийин ал жерге өлкөнүн президенти ээ болот. Ал эми Алмамбет Шыкмаматовдун аялына тиешелүү автомашина боюнча. Ал машинанын Шыкмаматовго деги эле тиешеси жок. Барат Люкс фирмасы сатып алат. Кийин ал фирма Шыкмаматов иштеген эсеп палатасына сатат. Бирок бул алып сатууларга 6 жыл өткөнүнө карабай Алмамбет Шыкмаматовго кылмыш иши козголот. Негизи улуттук коопсуздук кызматы юристтер түшүнөт. Токтом чыгарат экспертизаны дайындоо боюнча. Ал эксперт кылмыш жаза жоопкерчилиги менен таанышат. Калп айтсам жоопкерчилигин тартам деп. Ал булар токтомсуз эле кат жөнөтөт фирмага. Анан фирма кат жазып атат. Силердин катка мен жооп берем. Андай машина 10 миң доллар эле турган деп. Бирок ошол эксперт Бугубаевдин колу жок. Ал фирманын директоринин да колу жок, фирманын директорине башка бирөө кол коюп атат. Мына. Черточка кылып башка бирөө кол коюп атат. Өзүнүн эксперттин колу жок. Анан булар айтып атат, биз анализди автогидтен алдык. Автогидтин анализин негизинде чыгардык деп. Эми мына менин колумда ошол автогидтин маалыматына караганда өзүнүн колу менен, өзүнүн жоопкерчилиги менен жазып атат. 14,500 доллар турган андай машинелер деп. Мындан тышкары 5 машине сатылса 5 машиненин баары тең ушул баада болгон. 14,5 жана 13. Ушул 13'ten 14,5'ка чейин мындай секирген да аралыгы. Демек ошо кездеги баалар ошондой экени далилденип турбайбы? Автоунааларды сатып алууда атайын тендердик комиссия түзүлөт. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Алмамешик Маматовду ошол тендердик комиссияга таасирин тийгизген деп күнөөлөп жатат. Бирок комиссиянын мүчөлөрүнүн баары бирдей укукка ээ. Андыктан атайын кызматтын койгон жүйөсү негизсиз. Биринчиден ал тендердик комиссияны Шыкмаматов түзгөн эмес. Ошондогу эсеп палатасынын төрагасы түзгөн. Демек ал комиссиянын курамын ал жоопту. Экинчи эсеп палатасынын түзгөн комиссиясы кол койгондо ушул компания учуп чыксын деп. 7 адамдан 6 кол койгон. Шыкмаматов кол койгон эмес. Биздин юриспенсияда деле дүйнөлүк мыйзам чыгарууда кол койгон адам катары ошо гана жооп берет. Шыкмаматов кол койбогон кагаз үчүн жооп берип атат. Бул биздин юриспенсиянын тарыхында жаңы инцидент. Анткен менен атайын кызматтагылар Алмамешик Маматовду мамлекетке 3,5 миң доллар зыян кылган деп жүйө келтирип жатышат. Укук коргоо органдары коррупционерлер катары оппозицияда жүргөндөрдү гана көрүп жатышат. А бирок эл өкүлдөрү тендерлерде миллиондор уурдалып жаткандыгын айтышканда сары эсеп салбай жатат. Биз мына бул жерде Манас дагы ушул Манас менеджмент деген компаниянын бот питания анан жүктөрдү тосуп алуу центрин көрдүк. Муну 21 миллион долларга баалашкан. Алардын эксклюзивдүү укугу жок. Ал 2004 жылы эле бүткөн. Эгер эксклюзивдүү укугу жок болсо бул металл алып анын жанына авек көрдүңөрбү аэропорттун территориясы канча. Мына ошондой ангар менен ошондой кухняны 3 миллион долларга жөн эле куруп койсо. Кеп ошол жөнүндө кетип атат. А булар эл аралык маанидеги компанияда бизнести баалаган. А биздин эксклюзивдүү укугубузду, территория, кирген чыккан жер баары мамлекеттики. Анан мен ойлойм, бул Кыргызстандын пайдасы үчүн болбой калган келишим. Манас аэропортунда жанагы бортовое питание деп коет, ошону 2 миллиондукту 15 миллионго сатып алды деп Өмүрбек Чиркешев сөз кылганда, актанып чыкканда ошол жердин жетекчилеринин бири жок. 21 миллиондон биз 12 миллионго түшүрүп алдык, мамлекетке пайдап келдик депчи. Ал эми ушул жердеги эле биздин аттуу баштуу жогорку кеңештин адамдарынан уксак,
Viyana'da an 3 milyon dolarga sunuştattır algıla dep. Anın kandaşı an 12 milyon dolarga satı oldu. Buna uşunday, nerselerdi, yani bunu kovumçuk, bunu maradörlükten de cama nersede. Uşunday, nerselerdi, iliktep çıksa olmayıp bile, erteyi geç bilinet de. Biz 6 yıldan en anan artınan, açıdın artı su gıcılaydı oturandığında. Оппозицияда жүргөн Өмүрбек Текебаевка жана Алмай Мешик Маматовго кылмыш жана жаза кодексинин 303-чү эң оор коррупция деген айып менен бирөөсүн камакка алса, экинчисинин айыбы кузулду. Ал эми ушул эле берене боюнча КСДП фракциясынан депутат Музафар Исаковго кылмыш иши козголуп, бирок ал жогорку кеңештин жумшак креслосунда отурган болсо, ошол эле кезде Тайырбек Сарпашевко кылмыш иши козголуп, эмдигиче эркиндикте жүрүшөт. Ал эми Албек Ибраимовго кылмыш иши козголмок тургай кайра-кайра мер болуп шайланып жүрөт дейт эл өкүлдөрү. Зарылбек Шермаматов, сентябрь.